Менин атым Бегайым Рахманова. Бул компанияга келгенде 25 жашта болчумун. Бирок мен дагы ушундай биринчи семинарга келгем. Семинарга келгенде өмүрүмдө биринчи жолу семинарда ийгилик күнү алдыдагы лидерлер аябай кубанып, бирин куттуктап, кучакташып, мындай бактылуу моменттерин көргөндө мен аябай таң калдым да. Булардын ийгилиги менин жашоомо кандай пайдасы бар депчи. Азыр баардыгыңыздар көрдүңүздөр, мына жерде топ-10 деп ар бир алган лидердин акчасын көргөнүмдө мен аябай ойлонгом. Булардын акчасы менин жашоомо кандай пайдасы бар? Мен болгону өзүм уборкада иштесем да. Бул жерде эмне демекчимин? Эгерде ишенсеңиздер, ушул күнгө бүгүнкү мына менин признаниям бул сиздердин эртеңки күнүңүздөр. Эгерде бул жердеги чоң лидерлер алган айлыктарга ишенсеңиздер, бул эртеңки күндөгү сиздин кошелегиңиздар болот да. Эгерде ушул жердеги ийгиликке мына эң алдыдагы катарга аракет кылам деп умтулсаңыздар, анда бул жерде жашооңуздар 180 градуска өзгөрүлөт. Мен өзүм обычный дейпанын кызымын, апам үй кожойкеси. Биз өзүбүз 6 жыл тууганбыз, бирок мен атамдын эң эрке кызы мен болчумун. Мектепти бүткөн жылы, 2008-жылы, кайсыл ата-эне каалабасын өзүнүн баласын жогорку кесипте билим алганында, келечекте өзүнүн кесибин тандап, жакшы жашоону каалайбызда ар бир ата-эне туурабы? Менин дагы ата-энем буюрса сени дагы окутам, сен дагы келечекте мындай жашайсың деп көп сөз айтты. Бирок 11-классында Алланын буйругу экен, атам бул дүнүйдөн каза болду. Мен ошол моменттен баштап түшүндүм да, бул жашоонун ачуусу эмне экенинчи. Биз 6 жыл тууганбыз, апам бүт 6 балага өзү жоопкерчиликти алган. Бардыгыбызга жооп бериш керек, турмушка узатыш керек, багыш керек, жайгаштырыш керек и так далее. Аябай күндөрү бизге байкатпастан ыйлаган күндөрүн көп көргөн. Анан эмне кылабыз? Менин чоң эжемдер бардыгы Москвада болчу. Мен дагы өзүмдүн эжемдин, туугандарымдын кылган жумушун копировать этип, мен дагы өзүм мигрант болуп, Москвага барып 10 жыл уборкада иштедим. 10 жылдын ичинде менин эч кандай жашоом өзгөргөн жок. 10 жылдын кандай өткөнүн сезбей калдым. Ортодо турмушка чыктым, 2 балалык болдум. Өзүмдүн келечегимди ойлосом, түнү менен уйкум келбейт. Эгерде балдарымдын келечегин ойлосом, анда үйгө барып жаткым келбейт да, потому что эртеңден 6-да үйдөн чыгып кетем. Түнкү саат 12-ге чейин как положено, бир жерде эмес, 4-5 иштейм. Бир жумушум бүтөп, экинчи подработка, экинчисине чыгып, үчүнчү подработкага. Бирок 24 саат иштесеңиз дагы өзүңүз баалап көрүңүз. Сиз эч качан бай болбойсуз. Потому что мен ошондой жумушту аткаргам. 24 саат иштесеңиз дагы сиздин начальнигиңиз эч качан зарплатаңызды көтөрүп бербейт. Поэтому мага Алланын берген белеги деп эсептейм. Күндөрдүн биринде Однокласстиктен мен спонсорум тургандыгы Зарина эже, Кадыров Совет байке менен таанышкан күнүмдү эсептейм. Азыр бардыгыңыздар билесиздер, компанияда сапер менеджер, Кыргызстандын сыймыгы, Россиянын убагында даже орустарды кошо көтөргөн. Азыр учурда Кыргызстанда ар бир лидердин жашоосунун өзгөрүүсүнүн себеби Кыргызстанда болуп көрбөгөндөй 5000 баллды болгону кыска убакыттын ичинде аттаган. И самый главный, баарыңыздар билесиздер, былтыркы жылы глобальный раллини бир гана Совет аке менен Зарина эже аткарып, бонус президент алганда биз аябай суктанып караганбыз, но бүгүнкү күндө эжесини өздөрү жалгыз эмес, артында аябай чоң лидерлер менен бонус президент алганды баратканын көрдүңүздөр да, ошол момент мени кубандырат. Эгерде сиздер дагы ошондой саякатка чыгып, жашайм, акча табам, оюмду өзгөртөм десеңиздер, баардыгы форевер бизге просто мүмкүнчүлүк берет. Мен компания, эмне компания,
продукция кандай, маркетинг план, мен буларды изучать эткенге так роштун болгон эмес, болгону Совет Байтерхан. Азыр эмне жумуш кылсаң ошону эле кайталайм. Мен өзүм апам бир банка алып ичкенде эле мындай пайдасы тийгенин сезген. Ошол апамдын результатын мен бардык тааныштарга айтып баштадым. Оказывается, ушул залда отурган баарыбыздын апаларыбыздын ден соолугу жакшы эмес. Поэтому мен сунушум ошол эле өзүмдүн апамдын результатын болушунча мактанып баштадым. 2 жумада эч нерсени түшүнбөй статы супервайзер жаттым. 2 жумада мага аябай 40 000 рубль айтып чыккан. Бул мен үчүн өтө чоң акча болчу, потому что бир ай подработкаларга каттап, бир айда 7 000 рубль алат болчу да. Бул жерде 44 000 рубль мага өтө чоң мындай сүйүнүч болгон да. Анан ошол момент азыр мына залда бардык супервайзерлер бар. Супервайзер учурунда менде аябай чоң сыноо болду. Балам катуу ооруп калды. Кыргызстандан апамдар чакырат, кел, балаңды өзүңө тапшыралы, өзүң кара депчи. Анан Кыргызстанга кетишим керек болуп калды. Ошол маалда заринеже мен Кыргызстанга кетишим керек десем, бир эле мүмкүнчүлүктөр как раз мартта ушундай бизнес семинар болгон, ошол семинарга бар, андан кийин Кыргызстанга кет деп калды. Анан семинар өтүп, залда олтурам, аябай толкунданып, өзүнчө ыйлап атам. Мен каалаган жашоону мына жерде лидерлер көрсөтүп атат. Азыр бардыгыңыздар көрдүңүздөр да, туурабы? Мен дагы ошондой жашоону каалап, аябай толкунданып, ыйлап, кандай кылам, Кыргызстанга кетким келет балам үчүн. Бул жерде бизнес кылгым келет өзүм үчүн да. Эле продаж керек болуп калды. Ошол моментте мага Заринеже айтты. Бегайым, балаң жаш 9 айлык. Эгерде сен азыр балаңдын артынан кетсең, өмүр бою укмуштар болосуң. Эгерде сен мына жерде менеджер болсоң, анда өмүр бою сенин балдарың жакшы жашайт деген сөздү угуш мен үчүн мындай жашоодон үмүт пайда болду да. Анан эмне кылышты билбей ыйлайм, күндөрсү барып, подружкамды кучактап ыйлайм, то есть балдарды сагынгам, мал жакта албам болуп жетишпесек да өмүр бою. Анан Заринеже айтып калды, эртеси күнү келсем, Бегайым, азыр балаңа ким тамак бергени, ким панжесин алмаштырганы, ким багып чоңойткону эч качан эсиңде калбайт. Эгерде сен мына жерде бизнес курой берсе, сен менеджер болсоң, сен ошол балдарыңды саякатка алып чыга аласың. Жакшы мектептерде окута аласың. Сен балдарыңды эч нерседен кем кылбай, камсыздай аласың деген сөз үчүн эч нерсени түшүнбөй 2 айда стат менеджер болдум. То есть 8 айда уровень менеджерди жаптым. И на самом деле эч нерсеге түшүнбөй эле 8 айдын ичинде ушул Королев деген менин зарплатам 1 миллион рубль болуп калды да, элестетиңизчи. И то менде уровень менеджер бар, менде акча бар. Менеджер болгончакты уже балам дагы ден соолугу жакшы да. Мен ойлодум, менеджер болсом эле мага акчалар өзү келип түшө берет депчи. Оказывается, менеджердин дагы өтө чоң жоопкерчилиги бар, туурабы? Мен менеджерди жаптым, и ол тууралуу Совет аке менен КВД кылып атышты. То есть алгачында Совет аке мага КВД кылган. Бегайым, кандайсың, кел отур, чай ичели деп. Анан чай ичкенче балдарың кандай, жакшыбы дейт. Да, жакшы десем, апам жакшыбы дейт, жакшы десем. Эч качан токтолбостон ушул менеджерден кийин игл менеджерге аракет кыл. Эгерде сен игл менеджерди жапсаң, анда сенин апаңдан жакшы жашайт деген сөз мага всегда мотивация берчү да, потому что и апамды сагындым, и балдарымды сагындым. И как будто спонсордун сөзү мен үчүн закон эле да. Баягы ойлонгонго убакыт жок. Ошол моментте семейный проблема, өзүңдө личный проблема, оюңдай 99 негатив еще ортодо игылды жабыш керек. Анан игылга аракет кылып баштап, системаны дагы түшүнгөн эмесмин. И менеджерге чейин уборкада иштедим, 5 Анан менеджерди жаткандан кийин уже уборка баардык жумушумду тапшырып, только основной Королевде иштеп баштадым. И ошол эле учурда
1,5 жылдын ичинде акалдыкча мен өзүм дагы билген эмесмин, 2 жыл менеджерди чалып коюпбуз курушта. Ошондон улам Коровелге келдим. 6 айдын ичинде биздин биринчи путешествиябыз бул Финляндияга бардык. Бул Финляндияга мен өзүм барбастан уже апамды алып бардым. Баардыгы бесплатный, за счет компания. Eagle менеджерди жакканда и то Таиландга бардык. Баардыгы бесплатный, за счет компанияда. Бизге спонсор зайчили, бул жерде баарыңыздар көрдүңүздөр. Ошондой кыйынчылык күндөрдүн биринде бизге Казакстандан Сафировый менеджер Омарова Роза Москвага келип калды. Баарыбызда проблема бар, семейный проблема, акча, бала чака, үй бүлө, команда түзүш керек, еще кайсыл бирин ойлогонго оюм жетпейт. Анан Роза келип калды. Сизге терең ыраазычылык. Основной Москвада сабактар орусча болчу. Орус тилин билбесем дагы мен до конца олтурчумун, потому что Роза менин 2 кызым менен жетелеп жамгырда Москвада пешком басып кетип атабыз. На самом деле сөздөрүн түшүнгөн эмеспиз да, потому что биз не русскоязычная. И ошол момент бизди жетелеп, эгерде сен ишенсең, жашооң только саякатка айланат. Эгерде сен мага ишенсең, bir gün gelip sen королева ойгоносуң деген сөз мага жакты да. Мен королева кантип ойгондум деп каждый раз ойлогом бар. Bir gün келесен ушундай көзүңдү ачсаң, аппак диван, пальма, бассейн, дорогой отель, дагы эмне бар, моренин жанында ойгоносуң дегенде мындай немеде чип деп атат бизге. Эшик мындай жанып деп атат, эшик ылай болчу. Болгону ошол картинкага гана түшүндүм. Картинкага гана. Айткан сөздөрүн түшүнгөн эмеспиз, потому что орусчадан проблема бар. Биз дальше чай ичкени кирдик. Чай ичип отурганда тоже Роза Омарова всегда бизге мечталар айтып атат. Мындай Коровелде акча бар. Сен красивый кийиме аласың. Сенде акчадан проблема болбойт. Сен признанияга чыгасың десе, bizim жаныбызда отурган адамдар шындыган, булар силерди алдап атат. Бизди чакырып айткандар. Мына аялга ишенбейли, азыр силерди алдап атат. Силер до конца отурсаңар, азыр силерден акча сурайт дейм. Ушундай күндөр болгон. Анан эч нерсеге түшүнбөй эле Eagle'дактарды старший менеджерди жактым, но спонсор всегда айтып совет экен. Первый партнером всегда бизнесте жок болот депчи. Менде 2 кыз менеджерди жакты, бирөөсү Марал, бирөөсү Толгонай. Биз үчөөбүз бош турабыз. Иштеген жумушубуз бир жыл, до бизнеске чейин деле бир нерсени ойлончубуз. Анан бул бизнеске келгенде 2 кыз менеджерди жакты, мен ошондо старший менеджер болуп калдым. Бирок бул жерде биз баардыгыбыз ошибка кылабыз. Азыр мына көпчүлүк адамдар айтып, баардык лидерлер айтты, семинарга келген адам өсөт, семинарга келген адам акча табат, семинарга келген адам коркууну жеңет, семинарга келген адам өзүнүн ишенимини табат деп турабыз. Баардыгыбыз уктук ошол сөздү. Бирок баардыгыбыз аткаргыбыз келбейт. Менин 2 менеджерим эч качан семинарга чыккан эмес. Biz ошол ашыктарды кылдашыбыз керек. Алар ар дайым ойлойт эле, эгерде мен сатып койсом эле акча түшө берет. Биз баардыгыбыз башында сатабыз, но эгерде системага кирип, спонсордун айткан тапшырмаларын аткарбасак, анда бул жерде эч качан бизнес болбойт. Мен дагы эч нерсени түшүнбөйм. 2 кызым менеджерди жакты, ушундай семинарга чакырдык, признанияга кел, бүгүн сенин значогуңду аласың десем дагы келбей койгон да. И ошол моменттен баштап, то есть азыр учурда тоже менеджер. Биз азыр деле сүйлөшөбүз, азыр деле билем менеджер экен, азыр деле отношения кылабыз, дагы деле чакырам, кел, уровень бар. Бул жерде жашооңду оңдосоң болот деп, но по-любому келишет. Просто бизде убакыт бар. Азыр убакыттын барында эртерээк семинарга чыгып, мынагы система биздин спонсорлордун берген заданиясын сөзсүз аткарышыбыз керек. Эгерде аткарбасак, баардыгыбыз адашабыз. И
То есть старший менеджер болдум, кичине менде арада демалыш болуп калды. Демалыш десем бул такыр бизнестен кеткен дегенди түшүндүрбөйт. Форумерден топтогон баардык акчама